мариптик сабаттуу орусча айтканда цифровая грамотность. Цифровая грамотность — это проект, который стартовал еще в 2013 году. Ранее он назывался «Мобильная грамотность», где включал в себя 3 направления. То есть это были уроки мобильной грамотности, уроки мобильного мошенничества и уроки мобильного этикета. В этом году мы формат поменяли и, привлекая волонтеров из ISIC, мы увеличили масштаб этого мероприятия, мы увеличили цель этого мероприятия и рассказываем больше детям, школьникам 5-11 классов о уроках цифровой грамотности. То есть эти уроки включают в себя также мобильную безопасность, безопасность в интернете. Это сейчас актуальные темы, и мы, как социально ориентированная компания, хотим вносить вклад в развитие нашей страны, нашего молодого поколения. Соответственно, мы начали проводить эти уроки в новом формате. Спасибо ISIC за их активное участие, что они провели уроки в 35 школах в южных областях нашей страны. До конца апреля 2019 года мы планируем реализовать проект еще в 35 школах. Будет охвачено примерно 16 тысяч школьников. Социально ориентированная компания болгон үчүн биз өзүбүздүн абоненттерибизге толук маалымат беришибиз керек. Мы ответственны за предоставление полной информации, мы ответственны за то, чтобы будущее поколение развивалось, так как мы диджитал-компания, мы должны давать информацию в полном объеме для наших молодых абонентов, для молодого поколения, которое будет будущим нашей страны. И, соответственно, мы хотим вносить вклад в их развитие. И учитывая, что как раз-таки эти уроки охватывают очень много тем по использованию цифровых навыков, я думаю, что эти уроки очень полезны. И этим самым мы помогаем развиваться, обучаться и получать больше навыков использования именно смартфонов, как правильно получать информацию. Дополнительно мы рассказываем об бесплатных образовательных ресурсах, которые полезны школьникам. Мы рассказываем, как уберечь себя от мобильного мошенничества. Мы рассказываем, как обезопасить себя в интернете. Мы рассказываем, как правильно пользоваться. Мы рассказываем о мобильном этикете для того, чтобы наше молодое поколение было грамотным и правильно использовала свои ресурсы. Балдар аябай активдүү экен. Бизде программада болсо мобильный этикет уже айтып кеткенден кийин мобильный коопсуздук жөнүндө айтып бердик. Үчүн балдар аябай көп илим жөнүндө билишти окшойт деп ойлойм да. Анткени биз айтып кеткен коопсуздук жөнүндө көп адамдар билбейт. Даже чоңдор да билбесе керек, мен ойлойм да. Мисалы мен дагы биринчи жолу презентацияны көргөндө мен аябай таң калдым да, көп нерсени билчү эмескен. Мисалы корголгон сайттар мисалы да, айырмалыгын кантип айырмаланат, мисалы ошолорду билчү эмесмин өзүм негизи. Ошондон да өзүм дагы балдарга айтып берип жүрүп өзүм дагы көп нерсени билип алдым деп ойлойм да. Сейчас мы закончили по южному региону, планируем мы стартовать проект снова в новом году. С февраля по апрель будут охвачены все северные регионы. Начнем мы с Таласа, Нарына и Каракола. В последующем, в марте и апреле, мы планируем охватить Чуйскую область и Бишкек. В целом еще 35 школ будут охвачены. Ушул жаштарды эле алсак, мектепте окуучулар, алар көп мындай сайттарга киргенде алар шилтемелерди басып алышат мисалы да. Ошолорду баспа деп, этикет деп жөнүндө айтып бердик да.
эки факторлуу аутентификацияны көбү билбейт, ошонун жөнүндө инкогнито режим мисалы да, ошолор жөнүндө айтып бердик да. Ошол механизм да, өзү браузердин канча механизмдери бар, телефондун өзү негизи ушуну коопсуздук жөнүндө айтып беребиз. Өзү интернеттин коопсуздугу жөнүндө биздин көрөрмандарга айтып берсеңиз. Кыскача интернетке киргенде кандай кылбагы бар? Эң биринчиден шектелүүлөрдү баспагыла. Эки факторлуу аутентификацияны мисалы силер телефонго кирсеңиз же компьютерге кирсең, ошо улап туруш керек да ар дайым өзүңөр. Пароль жазсаң, мисалы унутуп калсаң, же ошол компьютерге кире албай калсаң, ушундай эки факторлуу аутентификация менен кирсе болот. Инкогнито режим мисалы силер бирөөнүн телефонун колдонсоң, биз сөзсүз инкогнито режим менен кириш керек. Анткени паролуң калып калса, мисалы да, кайта ал адам сени кире алышы мүмкүн, жаман нерсе жазышы мүмкүн тууралуу. Дагы мисалы ар бир аккаунтка өзүнчө пароль болуш керек. Ошол жөнүндө. Эң биринчи биз дагы айттык, мисалы көп интернетте отурбаш керек экен. Ошон үчүн эң биринчиден биз онлайн кошумча билим бердик да. Анткени сен интернетти колдонсоң, кошумча билим алышың керек да. Мисалы булар тиркемелер болчу да, Универсариум, TED, Coursera. Булар тиркемелер болсо, онлайн билим лекцияларды же семинарларды өтсө болот да. Жөнүндө социалдык тармактарда отура бербей, ушул онлайн тармактарда отуруш керек экенин ушул жөнүндө айтып бердик да эң биринчиден.